Муну эми адамдын башы жетиши кыйын. Мен өз билгенимди кыла берем. Бирок баары бир адамдын 30%и кала турган болгондон кийин, жаңы доордо жер энеде, бейиште жашап кала турган болгондон кийин, айтып кое беришибиз керек. Көп кырынан өсүп бараткан адамдар бар, көп кырынан изилденип бараткан адамдар бар. Бул өзү программа болгондон кийин, адам айбан бойдон калат дегенге болбойт, эки буттуу эле бир курсак үчүн жашап калганга дегенге болбойт, эски эле түшүнүк менен рамкада калган дегенге болбойт. Себеби ошол ыйык китептер деле, пайгамбарлардын бергени деле ушуга мындай жакындатып алып келип койду, ишенимге алып келип койду. Анан ошол мен жан катары, кудай катары ушу жакында көрдүм, мындай бир пакет таап алат экен. Пакеттин ичинде бир көк телефон, анан андай өзүм жазган, өзүм кол койгон барактар бар экен. Ал эмне деген сөз дегенде, ошол Куран китепти, Библияны, Торатты, Инжилди дегендей, мен берип, мен жазып койгон экенмин. Ал жөн эле бир эскирип калыптыр. Анан анда телефон, ал ошо байланыш менен бердиң болуп чечилет.